Жөндөмдүү болуш керек, сабырдуу болуш керек. Жалал Абад шаарындагы кондитердик ишканага 10дон ашык жумушчулар керек. Тактап айтканда ашпозчу, навайчы, ашпозчунун жардамчысы жана оператордун орду бош. Талапкерлердин билими талап кылынбайт. 3 күндүк сынактан өткөрүлүп, жумушка кабыл алынат. Айлык маянасы негизинен 3 күн стажировка болот. Азыр эми негизи күнүнө 600 сомдон, анан 3 айдан кийин карап жөндөмүнө карап жогорулайт. Ушундай эле бош жумуш орундары каладагы РСК банкында дагы бар. Ага окуу жайды бүткөн банк иши боюнча билими бар адистер керек. 3 вакансия бар. Бул операционный отдел, кассага, анан кийин сберегательный кассага заведующий керек бизге. Талаптары бизге окуу жайды бүткөн болсо болот. Колледжди, высшийди да бүтсө болот. Бизге амбициозный, иштейм деген адамдар керек. Жалал Абад шаары боюнча 600дөн ашык киши жумушсуз болуп катталган. Бул көйгөйдү чечүүнү шаардагы мамлекеттик кызматтар жана жеке ишкерлер колго алып, жумуш орундарынын жарманкеси өттү. Анда шаар ичинен жана жакынкы райондордон жалпы 2000дей жумуш орду сунушталды. Мен жаңы эле келдим, эми көрүп баштап атам, ошону көрөйүнчү кандай экен. Айлыктары жакшы эле, 15 000, 20 000 эми. Жакшы эле го. Эми барсак да көтөрүлөбү, көрөбүз да. Жумуш издегендер деле, жумуш бере тургандар деле аябай көп келиптир. Менимче бул жарманке баарына пайдалуу болот деп ойлойм. Өлкөбүздөгү жумушсуз жарандарды кыскартуу максатында жана бүгүнкү күндөгү ыртастас бүгүн жакшы жетишкен ишкерлерди бетме-бет жолугуштуруу, жумушсуз жарандар менен бетме-бет жолугуштуруу, мындай угуп эле койбостон бүгүн жумуш биз иш берүүчүлөр атайын келишкен бул жерде өздөрүнүн продукциялары менен, ошол жерде өздөрүнүн вакансиялары менен өздөрүнүн иштерин тартуулайт, кызматтарын тартуулайт бүгүнкү күндө. Иш чаранын алкагында студенттер жана жумушсуз жарандарга семинар өткөрүлдү. Спикерлерди, алдыңкы ишкерлерди чакырдык. Сиздер үчүн атайын ошол жумушка кандай орношсо болот, кантип өзүнүн максатына жетсе болот, бизнести кантип баштаса болот деген темаларда жакшы бул жактан семинарыбыздар болот. Бош жумуш орундарынын жарманкеси Жалал Абад шаарында экинчи жолу өткөрүлүп жатат. Биринчи жолкусунда 145 жаран жумушка орношуп, эң керектүү кесиптер боюнча окуу курстары уюштурулган. Бул жылы да Кыргызстандын 7 шаарында бош жумуш орундары жана кесиптер боюнча жарманкелер бүгүн өткөрүлдү. Ал эми Бишкек шаарында Токтогул Сатылганов атындагы Улуттук филармонияда 29 ноябрда өтөт. Акылай Карабаева, Аскар Маматисаков, Регион.